Ассаламу алейкум, туугандар, ассаламу алейкум, жалпы жамаат, урматтуу достор, жалпы биздин жылкы сүйүүчүлөр, саяпкер балбандар. Туугандар, кайрадан Кожеке айылынан баарыңыздарга салам айтабыз. Буюрса, Кожеке айылынан Майшал агабыздын мына ушу кезектеги айтымында өспүрүм дейт. Ушул аргымагы сатууга чыгып атат. Азыр бул аргымакты мен сиздерге толук маалыматын алып берем. Ага чейин жылкы сүйүүчүлөр сөзсүз түрдө класс деген, лайк деген нерсени басып коюңуздар. Буюрса, бул аргымак азыркы учурда ээсин издеп жаткан кези. Майшал ака, ассаламу алейкум. Алейкум ассалам, Жолдобай, кейком? Келдик, жакшысызбы, ака? Жакшы, Аллага шүгүр, өзүң тынчсыңбы? Шүгүр, шүгүр. Оразаны алып атасыз? Алтабыз, Аллага шүгүр, секин. Жакшы. Бул өспүрүм дедиңиз, а? Өспүрүм. Эми мунун маалыматын бере бериңичи. Жолдобай, мага ат 3 жаш деп келди. 3 жаш деп келди. 3 жаш болсо, жаш келип калды. Азуу сай элекпи? Азуусу жок. Азуусу жок, а? Азуу жок. Ат ичинде ачып көргөзөм. Болду. Бунун каны кандай экен экен? Каны мага кыргыз жылкы деп эле келди. Кыргыз. Анан баягы аргын паргын дейин десем, билбейм мен. Эми канын чындыгында точносын билбейм, мага кыргыз жылкы деп келди. Бирок ат өтө күлүк. Күлүк. Дарбызы жарылган. Ноокаттан элеби? Өзү эле ноокат жылкысы. Ноокаттык эле. Дарбыз жарылды. Дарбызы жарылган. Кызыл, а, буюрса? Дарбызы кызыл. Жакшы. Кааласа, ушу улактарга барып салып көрсүн. Мүнөзү кандай экен? Эми мүнөзү кармаганга өтө жубаш экен. Колго жобуш, а? Өтө жубаш экен жаныбар. Жакшы. Жеп ичкени жакшы. Жеп ичи жакшы. Бирок ат мындай көчтүп ат экен, а? Ат көчтүп экен. Ат кичине туруп калды эле, ат ушул жерге кечээки эле терлеп кетти. Туруп калды. Тарты. Ага чейин бирок эми бул улагы ишеничтүү, а? Улагын айтамы, улагы, дарбызы кызыл. Жаныбар. Туугандар, өспүрүмдү бир байкап көрүңүздөр. Балбан, эми бир бери алып келиңичи, бир көрөйлү. Боюн өлчөбөдүм, Жолдобай, ачык эле. Бою 65тен жогору чыгар. 65ке өлчөп алсын ана. 65ке өлчөп алат, а? Жаныбар. Буту колу тарт, буту колу таза. Мүнөзүн жоош дедиңиз, а? Мүнөзү жоош. Казыктары айып жок. Таптаза. Жери ылай экен, буттары эми ылай болуп калыптыр. Мына тишин көрүп атпайбы, Жолдобай? Жаныбар. Мына. Мынакей. Азуудан эч бир тайын жок мына. Тайын жок, а? Мынакей. Түшүнүктүү. Жаныбар. 1,65ке өлчөп ала берет. 1,65ке өлчөп алсын. Ат кыйладан бери турат окшойт, а, минилбей? Ат кыйладан бери турат, ат жеңил. Жеңил, а? Ат жеңил. Жакшы. Муну кичине эми көрсөтөсүзбү? Чабып? Кичине көрсүн, а? Ажан. Аягы жеңил. Болду, болду, көп кыйнабай эле коет атты. Ооба. Ат туруп калды эле. Туруп калды. Ат жеңил экен, жаныбар. Басыктарын бир көкүрөк баштарын көрүңүздөр. Ат эми ушунчалык булар эми, жаныбар, кара. Бул эми өспүрүм экен, бул дагы чоңойсо керек, ака? А, чоңоет. Жылоолору эми күчтүү. Жылоолору күчтүү. Жакшы. Тарбиясы буюрса жакшы. Тарбиясы келген. Атты бир байкап көрүңүздөр, туугандар. Болду, болду, болду. Көп. Болду, болду, кыйнаба. Так, кайманаты бармайсыз, ака? Кайманатын койбодум, эй. Ошо алган адам өзү коюп алсынчы. Так, бул өспүрүмдү эми көрүүчүлөргө канча дейсиз баасына? Жолдобай, келгенине карап эле коем мен дагы. Өзүң билесиң го, жөндөп эле коебуз биз. 350 000 сурай берсин. 350 000? Ооба. Сүйлөшүү жолдору Жолуна бар, а, бираз, а? Доставка бар, любой жака. Доставка болот. Ооба. Жакшы. Болду. Туугандар, номерлерди калтырабыз, буюрса чалыңыздар, байланышыңыздар. Оозекиде айта кете бериң номерди, Майшал ака. 225тен. 0225 менен, аха. 30 96 96. 30 96 96 деген номерлерге чаласыздар. Буюрса, ат Кожеке айылында турат. Майшал ака, болду, соодаңыз жакшы. Рахмат сага да, Жолдобай. Болду, жаныбар.